ош шаарын мына ушул бийиктиктен көрүп карап жашагыңыздар келеби анда көңүл буруңуздар бүгүн силерге ош шаарынан сатыла турган 3 бөлмөлүү батир 4 төртүнчү кабатта жайгашкан дареги ош шаары Пахтабат көчөсү 75 бешинчи дарек индивидуальный курулган ә, кирпичтен курулган 4 кабаттуу үйдүн төртүнчү кабатында жайгашкан азыр ушул батирди сиздерге көрсөтүп берейин сиздер көңүл буруңуздар анда башынан баштайбыз сиздер алыстабай туруңуздар батирдин ремонту жакшы келип эле кирип жашасаңыздар болот батирдин жалпы аянты алтымыш үч чарчы метр чыгат баасы кырк беш миң доллар кеми бар азыр мына холдо турабыз бул жагы кухнясы ал эми төрдө оңдо солдо бирден спальный бар сквозной бири күн чыгыш тарабында бири күн батыш тарабында азыр подъездден кирип төртүнчү кабатка чыкканда мына коридор жактан баштап көрсөтөйүн бул сырткы бронь эшиги тепкичтен чыгып эле төртүнчү кабатка келгенде ушул эшикке туш болосуздар сол тарабында эшикти ачып киргенде эле бул жер мына бут чечмеси бут чечме коридор туугандар бул жерге чейин келген анан эшик коюлган ушул эшикти ачып анан холл тарапка кирсе болот бирок сол жагында ваннасы бар туугандар санузели мына төрүнө ванна коюлган унитаз раковина күзгү аристон вытышка нар форточка бүт баары коюлган туугандар бул жагы тазалык бөлмөсү эшиктер ушундай күрөң түстөгү хайтек эшиктер коюлган экен Бардық ешіктер, бөлмөлөрдүкү ушундай бірдей түсті, бірдей стилде хайтек ешіктер. андан кейін, бұл жаққа кіргенделі бұл бул холл бұл бул жак төрүнө өтпөй тұрып, түс түрі кире тұрған болсақ, бұл жағы ашканасы ашканада шарт бар мына қараңыздар, төрі атайын емерек болған, үсті өзүнчө асты болгон газ кирген вытяжканын орду даяр а бул жакта идиш жуучу жайы кир жуучу машинаны дагы бул жака коюп койгон чакан бөлмө бул узун туурасы экиге эки жарым терезеси күн батыш тарапта турат дарчасы дагы өзү дагы пластик терезе дубалы обой потологу пластиктен жасалган полу болсо жыгач пол экен бул жагы ашкана чай ичел турган орундугу менен эми холду көрсөтөлү бул жагы хол туугандар көрдүңүздөрбү хол ушул жактардан бери кенен бөлмө ортодо турат атайын бул жерде отуруучу орундугу чай иче турган орундугу бүт баары жасалган а бул жагына болсо гарнитура стенка коюлган туугандар дубалы обой потологу тегиз полу жыгач төрүндө балкону бар бул батыш тарабында турат балкон жактын терезеси дагы эшиги дагы пластиктен жасалган Балкон ачык балкон туугандар мына бул жагы черемышкий тарап бул жагы наукатский тарап туугандар тэтиги жакта ак тилек учар тарап болуп калат мына пахтабад көчөсү үстүнөн көрүнүшү үйдүн короосу бул жакта биз азыр астындагы ушул жактагы подъездден кирдик өзү эки подъезд экен бул жагы болсо сулайман тоо ушул жерден бийиктиктен аябай жакшы көрүнөт экен көрдүңүздөрбү мынакей ушуну менен түз барган деле тээ сулайман тоо мечити көрүнүп турат бул жерден барып эле абдыкадыров көчөсүнөн сол жака черемушкиге бурулганда ал жерде да мечит бар базарчик бар ушул жерде туугандар дареги менимче силерге түшүнүктүү эле болду эми кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөлү ал бөлмөлөр спальнилар оңдо солдо жайгашкан мына бул сол тараптагы батыш жагындагы чакан бөлмө бул детский балдар бөлмөсү туурасы 2 метрден ашуунураак узундугу 5 метр чыгат он квадрат чыгат туугандар бір терезесі бар жалюзы тартылған дубалы обой болған потологы тегиз полу жыгач сырдалған бойынша тұрады мына эмеректерин дагы бүт баарын қойып койгон эми батирде қайсы эмерек кетеді қайсы техника қалат кетет аны эми өзүңүздөр сүйлөшүп келісіп аласыздар екі эшиктин ортасында төрде мына кладовкасы бар екен майда чүйдө коюп койгонго болады а бұл жағы спальный чоң спальни ата энелердин уктоочу бөлмесі мунун дағы туурасы 2 метрден ашуунураак ұзындығы 6 метрге жақынырақ. потологу тегіз дуал обой болған а полу болсо кадимки жыгач пол Терезелері пластик күн эртең менен ушул тараптан чыгат бұл жерде мына қараңыздар, жаңы үй құрылған анын жанында болса, мынал жерде көріп тұрасыздар, ушул жаңы мечит анын базар базарчик бар калинин көчөсү өткен. Де, он адыр юго тараптан бері бүт бары ушул жерден жақшы көрүнөт экен ал эми бул жерде болсо калинин көчөсүндөгү пушкин мектеби бер жагындагы дагы бир частный мектеп бул жерде болсо мына үстүнөн эле көрсөтүп коеюн мына гараж ушул гараж ушул батирге қарай деген. ушул гаражды дагы силерге кошо сатат ошол биз айтып жаткан батир баасы 45000 беш доллардын ичинде гаражы дагы ушул батирге кошулуп сатылат андыктан жаққан болсо ээсинин телефон номурларына шалып тез арада сүйлөшүңүздөр ушул батирди көрсөтүп коелу дедик туугандар суу свети бар екен, анан газы бар екен жашағанға шарты бар екен. аласыз жыргап жашайсыз ошто черемышкиде калинин көчөсүнө дағы жақын андыктан жакшы бір жерде сүйлөшүңүздөр қолдан чыгарбаңыздар кырк беш доллар анан албетте бир аз кемин кылып ырымдап түшүп берет Қалғанда ем өзіңіздер сүйлөшіп аласыздар, документі тағы кен. Пақтабат ә, 75 дәрек, үйдің 4-інші қаватында. келеберіңіздер, кіріп келе